Салам, достор! Менин атым Бакыт Абдишев. Cloud инженери болуп Калифорния штатында иштейм. Өзүм үй бүлөм менен Гавайиде жашайм. IT курстарын кантип тандаш керек? Биринчиден, IT курстарды өзүңүз жашаган жерден издеш керек. Мен Кыргызстандан Америкага барып, сиз окуган жерден окуйм же Орусиядан Кыргызстанга барып окуйм деген мекендештерибизге айтмакмын. IT курстары ар бир өлкөдө бар, чоң шаарлардын баарында бар. Ошого өзүңөр жашаган жерден эле тандап, ошол жерден окусаңар болот. ITде айырмасы жок: Кыргызстанда окуйсуңбу, Европадабы, Америкадабы же Орусиядабы, баары бир нерсени окутат. Код баардык жерде бирдей. Коддун тили бул баардык жерде бирдей. Кыргызстанда окуп, Америкада иштесең болот, Америкада окуп, Кыргызстанда дагы иштесең болот. Анан кантип тандаш керек деген суроого, өзүңөрдүн жагдайыңарга жараша, чөнтөгүңөргө жараша, дагы өзүңөрдүн каалооңорго жараша тандаш керек. Эң биринчи изилдөө жасаш керек: IT буткемптер айланамда барбы, бар болсо, канча IT курстары бар? Анан ошолордун тизмесин түзүп, ар бирине барып сүйлөшүп көрүш керек. Интернеттен алардын профилдерин же веб сайттарын карап, мурда окуп кеткендердин отзывдарын, пикирлерин окуш керек. Ошентип изилдөө жасаш керек. IT курстардын кандай экенин билиш үчүн алардын бүтүрүүчүлөрүнүн канча пайызы жумушка кирди, кандай компанияларга жумушка киришет, ошолорго көңүл буруп, ошолор жөнүндө маалымат алыш керек. Ар бир курска барып, инструкторлор менен, агайлар менен сүйлөшүш керек, окуп аткан окуучулар менен сүйлөшүп көрүш керек. Аларга жагабы, эмнеси менен жагат, эмнеси менен жакпайт. Андан кийин үйгө келип, анализ кылып, өзүңөр чечим чыгарасыңар. Акчалары эгерде ошол маанилүү болсо, акчасы сизге туура келеби, туура келбейби, окуткан графиги туура келеби, ошол факторлорго сөзсүз көңүл буруш керек. Ал эми Америкадагы IT курстары жакшы экен, ошол силер окуган жерге барып мен да окуйм деген, бул акылсыздын иши деп ойлойм. Себеби Америкада Кыргызстанда окуткандай эле окутат, айырмасы акчасында. Мисалы, Кыргызстанда бир курсту 1000 долларга, 2000 долларга толук курсту окуп бүтсөң, Америкада бир курс 12 000 доллардан 20 000 долларга чейин болот.